Ушул үйлөрдө үйлөнүп, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, апасы менен бирге болуп, дайыма жакшы күндөрдө жүрүшкө Алла насип кылсын. Ушул үйлөр келечекте эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү болуп чоңоюшка насип кылсын. Ушу саткан адамдар дагы акчасынан барака тапсын. Ушу акчаларын жакшылыктарга жумшашка Алла насип эткен болсун. Амин. Алла. Саламатсыздарбы! Келечек кооперативине ким кезекке турган, кайсыл жактан үй алып атат, кайсы жактан таптыңыздар, бир сыйра маалымат берип кетсеңиздер. Мен Надиман Мусурконбай, Жоо шаар өкмөтүнүн тургунумун. Ушул иним Жээнбеков азыр Келечек компаниясында үй алышка каттап отурган экен. Мына бүгүн үйлүү болуп отурат. Ошого аябай кубанычта болуп, толкунданып, эмне деп айтышымды менен билбей турам. Эми негизинен ушу үйлүү болгон куттуу болсун. Ушул үйлөр өздөрүнө насип кылсын. Ушул үйдө үйлөнүп, бала чакалуу болуп, өнүп өсүп, келечекте бала бакыралуу, үйлөрү да эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү болуп чоңоюшка Алла насип кылсын. Ушу Келечек компаниясына катталсаңыздар болот. Инибиз үйлүү болуп отурат. Рахмат чоң, үйүңүздөр куттуу болсун, жакшы үйлөрдөн болсун.